Бүгүн 2-март 2020 жыл. Площадта Бишкекте Садыр Жапаровду колдоо митинги өтүп атат. Митингге болжол менен 1000ге чукул киши келген. Митингдерде провокаторлор болгон боло берет. Ошон үчүн мен айтайын дегеним, ошолорго жол бербеңиз. Ар жакта Жылдызхан Жолдошова сүйлөп атат. Рахмат Жылдызхан Баевна. Рахмат, урматтуу мекендештер. Мен мондай кылсам, өзү ар бир мондайга чыккан кишилерге биз 3 мүнөттөн ашык сөз бербейбиз. Себеби сүйлөөчүлөр, каалоочулар абдан көп, мынакей кол көтөрүп атышат. Ким сүйлөйм десе, бул жака чыгып бизди катчылык отурат, ошого жазылыңыздар. Ошого жазылыңыздар, ишен. Мен ал адам деп айтам. Урматтуу мекендештер, азыр Кыргызстандагы бир чыгаан уулу, эң жаш буурундун алдыңкы өкүлдөрүнүн бири Акталанын уулуну биз жакшы көргөн Бакай деген жигитке сөз беребиз. Ассалому алейкум, бекенчилдер! Бекенчилдер! Садыр Жапаровдун буйурмандары! Садыр Жапаровго! Садыр Жапаровго! Садыр Жапаровго! Урматтуу Сооронбай Шарипович, ал үн сизге жетти болуш керек кабинетиңизге чейин. Жетпесе дагы бир жолу кыйкырып коелучу. Садыр Жапаровго! Садыр Жапаровго! Садыр Жапаровго! Эми жетти, эми жетти туугандар. Бул кыймыл, бул кыймыл, бул эч качан жүрөктөрдөн чыккан кыймыл. Муну эч ким каржылаган жок. Эч ким каржылаган жок. Ар ким өзү каржылап жүрдү. Кудай тарабында айтат экен, силер ийгиликке жеткиңер келсе, силер ийгиликке жеткиңер келсе, анда өзүңөрдүн жаныңардан тичине курманчылык чыгаргыла. Тичинче курманчылык чыгаргыла. Ошол курманчылык чыгармайынча биз ийгиликке жетпейбиз. Бул кыймылды эч ким каржылаган жок. Мындай кыймылдарга башкалар миллиондогон долларды коротчу эле. Бирок бул кыймыл эл колдогу! Сооронбай Шарипович, кулак салыңыз кыргыз элине!
Мен, ай, укам! Той, элдин ишенишинен чыкпа! Элдин дарыясынан кетпе! Жанын аксакал айтты мына! 80'ге чыккан атабыз тетиги аксыдан бери келип, суранып атат! Айланай Сооронбай Шарипович, балам! Дагы деле убактыңыз бар! Дагы деле шанс бар сизде! Оңдоп, каталарды оңдоп кеткенге! Дагы деле мүмкүнчүлүгүбүз бар, Сооронбай Шарипович! Садыр Жапаровка! Баштоондо! Садыр Жапаровка! Баштоондо! Садыр Жапаровка! Баштоондо! Рахмат, урматтуу мекендештер! Биздин дагы бир даңктуу аймагыбыз болгон Тараштан келген байкерибиз бар. Ал кишинин аты Анарбек, сөз сизде. Рахмат! Так, жети тубандын жигиттери, мыктылары, Манас атанын тукумдары кандайсыңар? Бары жакшы болот байдарсар. Мен эмнени айтайын деп турам? Мен аксакалдар менен урматтуу президентке кайрылуу жасаган көргөн болушуңар керек. Менин айтарым кыска нуска токудан жери. Сооронбай Шарипович жети тумандын эли менен 6 миллион эл менен 9 сан менен жүрт атасы болгон. Истисак менен 9 сан бул ата бабалардын айткан ыйык саны болот. Төргө таш, төргө таш, төргө таш. Мен силерге көрсөтүп коеюн. Төргө таш деген 7 миллиметр деп коет. Бул 9 сан ата бабалар төргө таш тартып келген. Ошондуктан Сооронбай Шарипович, сиз биз кыргыз эли. Мен как акыйкат кыймылын сизден сунушум бар айта турган. 7 тумандын аксакалы бар берди, 7 мага окшогон, мен Таластан. Эң көп баручу Калибек Осмоналиев, Садырдын агасы Садыр турат. Ошондуктан биздер сизден сурайбыз. 9 кишини кабыл алып коюңуз 5-10 мүнөт ак үйгө. 9 аксакалды кабыл алып коюңуз башында Калибек Осмоналиев! Садырдын агасы Садыр 9 сан турат берди. Манас атабыздын эстелигинин жанында. Кабыл аласызбы, албайсызбы, ал өз эркиңиз. Мен как аксакал сунушумду айтып жатамын сизге. Кабыл алсаңыз, мынан ары дагы 4 жыл креслодо отурасыз. Мен сизге бир бата бергим келет. Менин батам эмес, бул жерде турган элдин батасы. Күн тарапты карасаң Улуутоо, тескей тарапты карасаң Улуутоо. Улуутоого чыгалы элин улардын угалы президент баш болуп ошондо берет кудайым. Улардын угалы ошондо берет кудайым. Рахмат көңүл бурганыңыздарга. Садыр Жапаровко! Урматтуу калайык, азыр дагы бир даңктуу Аппакши деген жерибиздин кызы апабыз Зыйнат апага сөз берилет. Ассалом алейкум эл журт. Эл деген эл, эл каптаса сел каптайт. Кыргызыбыз атактуу Манастын тукумунубуз деп сыймыктанабыз. Манас деген кыргыз элин жерин бастырбай Бежинге чейин Кытайларды кубалаган. Мына бизде азыр Кытай Кыргызстан да көп болуп баратат. Чукул деле ат башыны Кытайга 49 жылга арендага бердик деп барышкан. Бирок эл көтөрүлүп турду. Эмне үчүн арендага берип атат алар? Кыргызстан 4.5 миллиард Кытайга карыз. Карызды деген төлөсө Кытай эртең баарыбызды басып алат. Атташы деген Кыргызстандын дарбасасы. Атташыга кирген Кытай баарлык жер Таластан өйдү
Оштың үйде барысына киріп кетед. Бір қытай келсе, аның артына мен қытай келед. Ошондықтан атбашылықтар бермейміз дед. Акин білед, беріп қойышып балкин шайлап кенден кейінден шығарабы, кім білед. Мұна ошыл қарызды түрігінгі. Мен Сооронбайдан сұрай әтелім, Сооронбай айлынайын. Сен қырғыздың құлынысың, сені қырғыздың байлары бүт ұғат. Мұнда парламенттен іштегендерге қайрылатылым. Алар қырғыздың тұқылы, байлар көбі бүт баялар. Байлар еміне қыстыңардағы шайлығы кейін 4,5 миллиардты төлеп бергіле. Төлеп бермесіңер. Төлеп бермесіңер қытай деген оңай еле келіп қойдыртып алады.